Боз үй алам деп, боз үй издеп аткандар болсо, мына Ысык-Көл областында мына ушундай силерге темирден боз үй жасап берип атышат. Заводскойдон эч айырмасы жок, сонун жасап атышыптыр. Малга дагы жүктөп кеткенге да ылайыктуу, күбө да жебейт экен, анан жаан дагы өтпөйт. Же болбосо Чолпон Ата жактарда, көлдүн тегерегинде бизнес кылам десеңиздер да болот экен. Аласыңар, тигесиңер, арендага берип иштетесиңер же болбосо талааларга дагы. Азыр талааларга малина, клубникаларды кылып коюп, кичинекей бир домиктерди таппай же боз үйлөр өтө кымбат болуп, кыйынчылыктар жаралып атат. Мына ошого сонун боз үй жасап атышат мына Каракол шаарында. Көрсөтүп берем азыр. Мына жасалыштары. Мына өтө сонун, жакшы красотилиптир. Мына анан түндүгү. Кандай өңдөрү бар. Ну, в общем, заказга жараша сонун кылып жасап беришет экен. Анан өзүнүн керектүү тетиктеринин баары жетиштүү экен. Мына ушул жерден красить этип, баарын эсептеп. Мына боз үй алам деп кызыккандар болсо, мына келгиле, мына ууктарын жасап атыптыр буякта. Дареги мына могу Жети-Өгүз жактан келатканда Караколго кире бериш жагына жетпей эле көрүнөт, мына Каракол деп турат. Кызыл петролеум заправкага жетпей эле мына могул жерге келсеңиздер, мына жолдун жээгинде баннер бар. Же ушул телефон номерлерге байланышсаңыздар болот. 0707 93 58 92. Айтбек, Каракол шаары. Же башка областтардан деле заказ берип алып кете берсеңиздер болот.